15 жаштагы Амина Алмазбекова Бишкектеги ооруканага түшкөн балдардын улуусу. Аминанын эжеси жана сиңдиси үчөөнү Баткендеги ооруканадан бир күн мурун Бишкекке учак менен алып келишкен. 16 сентябрдын таңында болгон окуяны өспүрүм мынтивестеди. Биздин кадимкидей турганбыз, мектепке кирип жөнөп атканбыз, анан эле уже ага атылып кетти да, эшикке чыгып жакты. Бул эшикте машинаны жүргүзүп аткан эле. Эшикти токтоп наста алып кетти. Үйдүн тушунда эле барьер бар болчу. Барьердин жанында машина эле барьердин аркасына чуркап барып туруп карасам уже бул жатат барьерде. Мага жай жок болуп калган. Арка жатып, арктан соймолоп башымды көтөрсөм, уже машинанын алдына жетиппин. Анан барьерден секирип, машинаны өчүрүп аркамды карасам, өзүбүздүн күбөлүктөр турган документ бар экен. Үйдүн документтиге колум жетпеди. Ал жака башым баягындай болбоду, оюмда жок экен. Колума түшкөн документти алып машинада өчүрүп эшикке чыгып Раяна кайр күлөйже десем булар сүйлөбөдү да анан мен ойлодум булар уже өлдү экен деп ал жак бел жакты карасам уже кошунанын үйүнө жетип өздөрүнүн башын бекитип отурган экен. Эми эле жатып өз өзүбүзгө келип бири бирибизди токтоп атканда мен өйдөрагы жакта жатат элем, эжем менен бөлөм бирдей эле да, экөө бир жакын эле жерде жатат эле. Анан астына миномет түшүп даң деди, мен кулагым башкача бир нерсе болуп кетти. Анан ушундай эле карап Кайгүлжэ десем оо десе, шундай карасам буттары кан, анар жактар кан, бети кан болуп жатат. Эже сиңдилерди Кыргызстандын аскерлери ал күнү кечке маал коопсуз жайга көчүргөн. Ошол тапта Аминанын кош бойлуу эжеси Бишкектеги дагы бир ооруканада. Сиңдиси Раянага октун 35 жачырандысы тийип, аны менен кошо бир палатада жатат. Оо мына качейт. Жан башы менен кошо. Ушундай. Бөлүлөр Амина жана Раяна Баткендин максат айылында турушат. Раянанын апасы Зора Ишмаматова балдарын аман калганына сүйүнүп отурат. Биз коңшу отурган үчүн кайра эле барбасак болбойт экен, ошо жерге бизден башка эч ким барбайт да. Себеби биз ошо жерге түшүнөбүз, эми менталитетиге биз түшүнөбүз, башка бирөөлөр түшүнбөйт. Биз дагы эле кайра барабыз да ошо жерге. Курбойбуз да, эми жылда эле биз 2014-төн бери эле ушул абал да. Жылда эле ушундай эметет, качабыз дагы кайра эле барабыз. Качабыз дагы кайра эле барабыз. Эми билбейм, эми тынчып калар деп үмүт кылабыз да. Үйүбүз азыр бизде бардыгын күйгүзүп, талкалап салыптыр. Эми барып көргөнбүз жок, айылга түшүрбөптүр экен азыр. Бишкектеги эне жана баланы коргоо борборунда бүгүнкү күндө Баткенде жараат алган 7 бала дарыланууда. Оорукананын медайым Айгүл Мамбетованын айтымында бейтаптар 3 үй бүлөнүн балдары. Бул бала дагы эмне болду, бүгүн болдуңарбы операция? Саат 1:00 дагы бир операция болот. Жагын ылдый жагында бир осколок бар экен, ошол экинисин алышат. Азыр баарынын акыбалы жакшы, кудайга шүгүр, уже жакшы болуп калышты. Бул чоң атасы, кызы, чоң апасы и балдары менен бир семья ушундай жабыркап келген. Азыр баарын бул жерде 4 бала. Эң кичи бала деген ушул. Мынакей мындай уктап жатат го, 1 жаш 3 ай. Мынакей. Бул жерде. Максат айылынын дагы бир тургуну Зейнеп Исманали кызы кыргыз-тажик чек арасында болгон куралдуу кагылышта 3 баласы менен качкан. Жашы 1.5, 3.5 жана 4 жаштагы келиндин балдарына медициналык жардам көрсөтүлүүдө. Чоң баламдыкы бир аз эле кырылып кетти, мындай эле өтүп кетти. Кичинекей баламдыкы ошо аркасына тийип өрүк жагына, бирок сөөгүнө тийбеди. Анан путуна тийди, ок кирип калган путуна. Анан кичинекейимдин ошо путуна тийди, этин эки жактан өтүп. Ошо үйдөн чыгып эки үй өткөнүбүздө эле тажиктер бизди тосуп калды. Жолдон аткылай баштаганда машинаны бурганда ошол кичине чукурга түшүп калды да. Бул өзү эле качты, анан муну колума алдым, наркымды жетелеп алдым. Жок, анын кутуга ок тийгенин билген жокмун, баса алган жок, бирок сүзөрө алып кеттим да. Оорукананын башкы дарыгери Гүлзат Маймерова балдар ооруканага оор абалда түшкөнүн айтты. Айрымдарына операциялар жасалган. По степени тяжести бул балдар деген келген күндөр бар эле оор акыбалда келди. Себеби деген булардын ранениялаларынан болгон алган жаракаттарынан тышкары посттравматический шок болуп келишти бүт баары. Бүгүнкү кезде, бүгүн уже канча күн өткөндөн кийин балдар кичине сүйлөп калды. Акыбалдары оорураак. Кыздардыкы, келген кыздардыкы, алар пасельный режимде алган жаракаттар оорураак, анан жатышат.
Балдарга медициналык жардамдан тышкары психологтор да жардам көрсөтүп жатат. Оор учурду баштан кечирип жаткан балдар ата-энесинин жанында өз үйүндө тынчтыкта уктун үнүн укпай жашагылар келет. Баян элер келип кетчү, эдем баян форматик дирип, же болсо үй өзүн суу алып кеткенин мен шорду көрөй эле баягы симыктанып кетчүмүн да, булар бизди коргоп атат, бизден жардам сурайт, биз алардан жардам сурайбыз. Булар жакшы адам, бизди коргойт деп, ошондон кийин эле мен да баяны болгум келип кеткен. Мындай болсом, апам койбойт, болбойсуң дейт. Же медсестра болосуң деп койбойт. Сен эмнеласың? Баткенде барып карасың. Өзүм турам ошо үйдүн жанында. Биз баяны час үйдүн жанында эле. Биз бир аз астындабыз. Өзүм турам, айтты коргоп турам. Айгерим Акылбекова, Бектурсун Стамполов, Азаттык, Бишкек.